Ассалому алейкум, достор! Сиздер менен Бро KG каналы. Достор, өзүңөр жакшы билесиңер, Боке менен видео тартып жүргөнүм. Ал менен мен дос эмесмин негизичи, мен ютубтан таанышкан эле бала өзү негизичи. Менин жакын досум эмес, короче, ютубтан таанышкан бала да. Достор, бул Боке, достор, мен мындай экенин точно билген эмесмин. Жакында эле билдим. Жана Медерди өзүңөр жакшы тааныйсыңар. Мен да ал менен да видео тарткам. Аны да кидать этип кетиптир, достор, бул мына аккаунтту сатам деп, достор. Медер болсо 500 сом бериптир буга, ушул аккаунтту сатып алам деп. А болсо 500 сомду алыптыр дагы, аккаунтту бербей, уже акчаны алып туруп кетип калыптыр, достор. Анан дагы бир мына жаңы видео көрүнөр, аккаунт сатылат деп. Бул да уурдалган экен, достор. Мен бир бала мага жазды, подписчик, бул аккаунт уурдап алып, короче, ушун жөнүндө көп айтты да, ушул Боке жөнүндө видео тартчы деп. Медер да айтты, ошол бала да айтты. Анан дагы бир мен жакында турнир кылам дегем да башындачы. Анан ошого турнирге мага акча төлөп киресиңер деп, бул ошондой акча сунуштайт экен да. Бирок эми подписчиктер бербептир го, бирок ушинтип мен Бро KGнин жакын досу болом, мага акчаны төлөп турнирге киресиңер деп, ушинтип алдап акчаларды алат экен, достор. Мына бул аккаунттар да уурдалганбы, билбейм точносын, бирок мына бул аккаунт уурдалган экен. Бул аккаунтту сатам деп, достор, элдерден аккаунт и акчаны алып туруп кидать этип кетет экен да. Анан дагы бир сөз, достор. Бул конкурс кылам деген 30 000 алмазга, аны дагы мени пиар кылып берчи деп суранган, достор. Анан аны пиар кылып бергем 30 000 алмазга, эмне кылат экен, 100% чындык депчи. Мен орозодо алдабайм деп, достор, ошенткен. Анан мен ишенип алгам. Медерге да ошентиптир, орозодо алдабайм, аккаунтту берем деп, бирок ошентип алдап кетиптир. Медер баардыгын чындап айтып берди мага. Ушул ушинтип аккаунт уурдап бул, достор. Анан, достор, мен силерден суранычым, эң башкы суранычым, ушул видеолоруна мына ким подписка басса, отписка басып, достор, мына анан видеолоруна кирип, достор, видеолоруна кирип, баардыгыбыз, достор, дизлайк басабыз. Качан акча менен, ошол акча менен аккаунтту берсе, анан, достор, ошо дизлайкты аласыңар. Ага чейин дизлайкты басып, достор, комментарийге «Уру, уру» деп жазып салгыла, достор. Бул чындык, достор, мага Медер чындап айтып берди, достор. Даже мен прямой эфирден Боке мага жазган, короче, и мага жазган эле, айткам мен: «Медерди эмнеге алдап кеттиң?» — деп жазсам, «Жок, мен алдаган жокмун, ага акчаны алдым, бирок аккаунтту кийинирээк берем» деп, достор. Бирок ошол бойдон бербептир. Мен да Медерден жакында сурадым, бердиби, мага берем деп аткан деди. Анан бербеди деди. Анан мен ушинтип видео чыгардым, достор. Если подписка кылсаңар, отписка кылып, достор, баардык видеолоруна дизлайк басып чыккыла, достор. Анан качан аккаунттарды жана акчаны берсе, анан дизлайкты аласыңар, достор. Жана силер да этият болгула, прокачка кылам деп туруп, мына ушул аккаунтту уурдап кетиптир. Прокачка кылам деп, прокачка кылам десе, ишенбегиле, уурдап кетиши мүмкүн экен, достор. Анан дагы ошол Бро KGнин досу болом деп акча сунуштаса, бербей эле койгула, суранычы. Анан ошол, достор, сиздер менен болгон Бро KG, достор. Качан менин каналымда 3000 подписчик болсо, мен дракон сумка ойнотоюн, турнир кылайын деп атам, достор. Анан качан 10 000 подписчик болсо, 10 алок таратайын деп жатам, достор. Каналга катталгыла, лайк баскыла. Жана ушул Бокеден сураныч: Боке, если ушул видеону көрүп атсаң, баардык аккаунттарды берип, акчаны кайтар, анан дизлайкты подписчиктер алышат, достор. Анан дагы бир айтайын, если досторуңарды алданып калбаш үчүн, досторуңарга таратып, достор, ушул Бокеден отписка таштап койгула жана комментарийге «Уру» деп жазып койгула, дагы видеолоруна дизлайк басып салгыла, достор. Качан акчаны кайтарат жана аккаунтту кайтарат, анан подписка баса бересиңер и лайк баса бересиңер. Мен өзүм айтам акчаны кайтарды деп, достор. Ага чейин дизлайк, баардык видеолоруна дизлайк. Ушул, достор, өзү Боке ушул KG братан деп өзгөртүп алыптыр ушул Бокенин каналы. Вот конкурс кылам дегенде, аны да өчүрүп салыптыр. Ошондой да силерди кидать эткен бул экен. Мына карасаңар, 30 000 алмазга конкурс кылам деп, мына өчүрүп салыптыр ошол видеону дагы. Ошондуктан, достор, бул 100% ууру экен, достор. Медер да айтты даже, достор, орозоду алдабайм деп алдап кеткен, достор. Бул жаман го дейм. Ошондуктан видеолоруна кирип, дизлайкты басып салгыла. Ушул Бокени мен комментарийге ссылкасын, комментарийге өтсөңөр, ссылкасын коюп коем. Кирип, отписка таштап, достор, видеолоруна, баардык видеолоруна дизлайк басып салгыла. Качан акчаларды берет, анан дизлайк, өзүм айтам акчаларды берди деп, анан дизлайкты аласыңар, достор. Давайте, достор, Бокеден этият болгула, эң башкысы. Давайте, всем пока, удача.